Дагы балдар керек, сотрудниктер. Сотрудниктер. Если билбейм десе, келип үйрөтөбүз: оклейка, тонировка жана сервиске дагы балдарды алабыз. Мынакей, урматтуу мекендештер, сиздерге дайыма айтып келебиз: «Тез базар KG YouTube каналы жумуш берем, жумуш керек же болбосо квартира сатам, квартира алам, машина сатам, машина алам» деген элге керектүү маалыматтарды дайыма чыгарып турабыз. Ушул автосервиске эгер сиздин талантыңыз болсо же талантыңыз жок болсо деле, опытыңыз бар болсо деле, жок болсо деле, ушул жерде өзүңүздөр үйрөтөсүздөр, э? Ооба, өзүбүз үйрөтөбүз. Үйрөтүп, ушул жерден өзүңүздөрдүн өнөрүңүздөрдү өркүндөтүп кетсеңиздер деле Биз боло берет. Мынакей, урматтуу мекендештер, азыр болсо могул жерде колодканы полный текшерип берип атат азыркы братандыкы. Братанды издеп жүрсөм, бул ичинде отурат экен. Мынакей, азыр колодкалардын баарын оңдоп атат, законный кылып чыгарып берет азыр. Негизи жолдо ГАИлер тоспой элеби? ГАИ тосуп атат. Тосуп атабы? Тосуп атат. ГАИлер ДПСниктер өздөрү элеби же жанагы дагы МАИлер деп эле, эмне дейт эле? ППС. А, МАДИ. МАДИлер да турушабы? Турушат, тосот, тосот, текшерет. Пассажирларга чейин текшерет? Пассажирлар да текшерет. Эми баары документтер нормальный болсо, сразу эле кое беришет да. Кое беришти дагы. ОМОН сомондор менен полный турат? Турат да. Полная комплектация болуп. Кайсы могу жумадабы и могу жумада же понедельникпи, же вторникпи, понедельник го дейм, мени бир алты жолу токтотту да. Канча жолу? Алты жолу. Алты жолу бир күндө? И только путевка текшерип атышат да. Могу жумадачы токтотот, праваны сурайт, путевканы сурайт, страховканы сурайт же диагностический картаны сурайт. Болду, кое берет, нормально кое берет. Биринчи очередь эле сразу путевойду карайт э? Биринчи очередь путевой. Мен токтотсо, эми эме да, унчукпай эле бере берем да негизичи, эчтеке деп сүйлөбөйм. Өзү негизи алар менен талашыштын кереги жок. Спокойный токтотот, спокойно эле «Здравствуйте» дейт. Эми негизи эле Москвада гаишниктер баары эле вежливо сүйлөшөт да. «Здравствуйте» деп эле, унчукпай эле бере берем. Биринчи водительскийден баштайм, СТС берем, анан ушу дальше сурагандарды берем да, спокойно. Ассаламу алейкум, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер! Сиздер менен кайрадан эле Тез базар KG YouTube каналы. Бул жерде квартира берем, квартира алам, машина сатам, машина алам, жумуш керек, жумуш берем деген жана башка элге керектүү маалыматтарды чыгарып турабыз. Дайыма лайктан басып, катталып, достор менен бөлүшөбүз. Жана ошондой эле таксисттер негизи канчадан айлык алышат, табышат? Жанагы күнүнө 18 000, 20 000 табам дегендер туурабы, туура эмеспи деген сөздү. Азыр мен таксиде кетип атам. Мен азыр реклама тартканы кеттим чындыгындачы, бирок могул жерде Азирет братан менен жолугуп калдык. Анан иши жөнүндө сурадым да. Сурасам, азыр иши жөнүндө сурайбыз биргеликте. Мен уктум уже, дагы бир серия угалы. Мынакей, Азирет байке за рулем. Ассаламу алейкум! Ассаламу алейкум! Кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы. Ден соолуктарыңыз? Ооба. Иштер болуп атабы? Болуп атат. Сразу эле суроодон баштасам анда. Таксисттер негизи канчадан табышат? Жанагы күнүнө 18 000, 20 000, 25 000ден табабыз дейт, ошонун баары чынбы? Эми ал негизи редкий болот да андайчы. Экономдо мындай 8000 ушул планда меникичи. Эми көбүрөөк чапкылагандар көбүрөөк табышы мүмкүн, бирок ушул 8000 болот да негизичи. 18 000, 20 000 ал бизнес класста же болбосо комфорт плюс, ошолор табышы мүмкүн жана кайф жакшы болгон убактардачы. Коэффициенттер көбөйгөн да э? Коэффициент Майрам көп. күндөрү болушу Майрам мүмкүн. күндөрү. А так в среднем канча табасыз? Мындай средний статистиканы айтканда. Средний где то ушу 8 да. 8. Меники уже 8 ушул. Ошонун тең жарымы расходко кетет? Жарымы расход кетет, 4000. Мынакей, урматтуу мекендештер, чыгаша чыкпаса, киреше болбойт дейт. Чыгашасы дагы бар бунун. Ошондой бензинге кетет расходдор, колодкалары бузулуп калат, машинанын бир жерлери бузулуп калат э? Ооба, эми кээ бир кезде расход кичине көбүрөөк болуп калышы мүмкүн, штраф келиши мүмкүн, ар кандай нерсе болот. Таксиде негизи стабильный эме жок да. Штраф жагы бар. Дагы бир суроо: кечээ майрамда кандай болду, 9-майда? Кечээ күндүз коэффициент слабый болду, түнү жакшыраак болду саат 1ге чейин. Анан 1ден кийин кичине слабыйраак деп айтып атышкан да. Мен ошол 1ге чейин иштеп кирип кеткем үйгөчү. Суммасы канча болду? Кечээ 9 болду. 9000. Майрам күндөрү эле 9000ге чейин иштейт экен. А так негизи 3000, 4000ден чистый прибыль калганда ошондой эле калат экен э? Ооба, майский праздник негизи кичине слабыйраак болуп атат. Москвада, эл журтта уже тияка бияка эмеге, отпускка кеткендер көп болот да, бөлөк Турциягабы же бөлөк региондорго отдыхать этип кеткендер көп. Москвада киши азыраак да, могу майский праздникчи. Жакшы. Жана айтып атканда колодкаларын көрсөтүш керек дедиңизби? Эй, колодкалар көрсөтүш керек. Колодкалар эмне болуп атат? Могу оң жагы тормоз тепкенде кичине уруп атат да рульгачы. Колодкабы же дөңгөлөкпү, азыр көрсөтөбүз да барганда. Азыр как раз автосервиске бирге барат экенбиз, урматтуу мекендештер. Азыр мен сиздерге дагы бир сонун ачылышты көрсөтүп кетем. Именно метро Озерная жакта, улицалары экранда көрсөтүлгөн, телефон номерлери да экранда көрсөтүлгөн болот. Ошол жерден көрүп, жакыныраак автосервис издеген болсоңуздар, ошол жерден көрсөңүздөр болот. Мынакей, урматтуу достор, Тез базар KG YouTube каналынын клиенттерине дайыма без очередь. Могул жерде машина турган экен, аны алып туруп, азыр болсо тиги братанды киргизет. Так что келе берсеңиздер, Тез базар KG YouTube каналынан десеңиздер, дайыма без очередь киргизет. Мынакей, братан өзү айдап келатат, без очередь көрсөтөт. Азыр баллондоруну текшерип, балансировкаларын кылып. Че там, братан, без очередь алып атабыз сразу эле. Ооба. Тез базар KG YouTube каналынан дедиңизби? Азыр көрөбүз да эми. Болду, азыр текшерткенин көрөбүз. Мынакей, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, азыр биз болсо келдик таксиде. Өзүңүздөр көрдүңүздөр, ошол жердеги баардык темалардын баары ушул жерде болот, урматтуу мекендештер. Мына азыркы учурда биз артыбызда жазылып турган ценаны окусаңыздар болот. Менин тилим келбей калды, айтсам, комментарий жазасыздар. Ошол себептен могул жерге келдик. Ассалам алейкум. Ассалам алейкум. Мынакей, азыр полный ушул автосервис боюнча, ушул таксиге обклейка, наклейка, ошолордун баарын могул байкебиз азыр түшүндүрүп берет. Айта бериңиз. Ассалому алейкум, туугандар. Бизде оклейка, тонировка, расклейка, химчистка, полировка, полный услугалар бар. Химчисткага азыр 5000ден акция жүрүп жатат. Сухой туман бар. Кааласаңар, неприятный запах болсо, сухой туманга дагы келсеңиздер болот. Бул жакта сервис дагы түшүндүрө кетейли, э. Мынакей, урматтуу мекендештер, өзүңүздөр да көрсөңүздөр болот экен, бул жерде тонировканын баарын кылат экен, таксисттерге обклейка да кыласыздар, э? Обклейка, фары полный. Баардык фар, короче, машинада любой бир проблема болсо, келе берсе болот экен. Бул жакта автосервиси да бар экен. Анда эмесе бул жака кирип көрөйлү. Обклейка, ушул зал өтө чоң экен, кең экен, таза экен. Бул жака кирсек, өзүңүздөр көргөндөй эле, мынакей, автосервис, машиналар иштеп атат, иш жүрүп атат. Бул жерде дагы услугаларды айта кетиңиз. Бул жакта мотор кылабыз, ходовой. Мотористтер бар. Мотористтер бар, ходовой, замена масла. Электрика. Электрика жок. Электрика жок. Жок. Азырынча. Радиатор жууйбуз, кондиционер заправка кылабыз, кышында печка промыть этебиз. Кошумча нерселерди айта кетсем, бизге так неме керек, дагы балдар керек, сотрудниктер. Сотрудниктер. Если билбейм десе, келип үйрөтөбүз: оклейка, тонировка жана сервиске дагы балдарды алабыз. Мынакей, урматтуу мекендештер, сиздерге дайыма айтып келебиз: Тез базар KG YouTube каналы жумуш берем, жумуш керек же болбосо квартира сатам, квартира алам, машина сатам, машина алам деген элге керектүү маалыматтарды дайыма чыгарып турабыз. Ушул автосервиске эгер сиздин талантыңыз болсо же талантыңыз жок болсо деле, опытыңыз бар болсо деле, жок болсо деле, ушул жерде өзүңүздөр үйрөтөсүздөр, э? Ооба, өзүбүз үйрөтөбүз. Үйрөтүп, ушул жерден өзүңүздөрдүн өнөрүңүздөрдү өркүндөтүп кетсеңиздер деле Биз боло берет. ушул жерге көчүп келдик, туугандар. Бизди издеп жаткандар болсо, келе берсеңиздер болот адрес боюнча. Адрестери экранда көрсөтүлгөн, телефон номерлери экранда көрсөтүлгөн. А бул жака өтө турган болсок, урматтуу мекендештер, жана элеги таксисттеги братан, бул жака келип көрсөтсөңүз болот. Бул жакта уже көрсөтүп атат машинасын. Бул жак живой клиент келди, бир аз скидка менен кылып бересиздер Тез базар Болду. KG YouTube каналынан. Урматтуу мекендештер, лайктан басабыз, катталабыз, достор менен бөлүшөбүз, таксист группаларга жөнөтөбүз. Эгер кимде кимге мындай тонировкалар деле керек боло турган болсо, мына бул жерде азыр иш жүрүп атат. Тонировканы кылып атат, задний тонировка кылып атат окшойт. Мынакей, кайрыла бересиздер, экранда көрсөтүлгөн номерлерге чала бересиздер. Эң жакын метро бул Озерная экен. Ооба. Ушул жака келе бересиздер. Мынакей, урматтуу мекендештер, азыр болсо братан уже оңдодубу, братан? Диагностика болду, бат. Кылышты эмеси, дискасын которуш керек экен тормозной. Мынакей, урматтуу мекендештер, мен бир реклама тартып чейин, уже братанды чыгарды. Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер! Эгер сиздер документиңиздер бүтүп, кирди чыкты кылган ишеничтүү такси издеп жүргөн болсоңуздар, Авазбек мырзаны сунуштайм. Ыңгайлуу машиналар менен жана бат алып барып келет. Жолдогу проблемалар болсо, баарын чечет. Экранда көрсөтүлгөн номерлерге байланышсаңыздар болот.